Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Бишкек шаарынын 1-май районунун сотунда Рахиманын өлүмү боюнча биринчи соттук угуу болуп, анда айыпталуучу киши өзүн күнөөлүү экенин моюнуна алган. Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Негизи аялдарга карата ар кандай жасалып аткан аялдарды өлтүрүү, химицид темасында сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто Сезим кризистик борборунун директору Атыр Абдрахматова. Атырайым, саламатсызбы? Алгач ушул соттук иш кандай болду? Ушул жөнүндө кыскача маалымат берип кетсеңиз, кандай болду? Бүгүн эмне жөнүндө сөз болду сотто? Быйыл ушул жазда мыкаачылык менен өлтүрүлгөн Рахима айымдын процесси экинчи ирет эле болуп атат. Баштапкы этабында сот процесси, анан азыркы учурда ушул тараптардын сот менен таанышуусу, анан кийин бүгүн айыпталуучудан ушул кылынган кылмышты толук кандуу моюнуна алгандыгы тууралуу да суралды. Айыпталуучу толук кандуу мойнуна кылмыш кылганын алды. Анан бөгөт коюу чарасы мөөнөтү кыска мөөнөтү бүтүп бараткан экен камакта болгону. Анан ошол суроодо каралып 2 айга дагы ошол камакта калуусу бекитилди. Андан сырткары ошол кийинки сот процесстерин, ушул ишти кароо жагдайлар боюнча ирет боюнча сүйлөшүп алдык. Ошон үчүн азыр баштапкы этапта бул процесс. Анан бүгүн ошол эртең менен дагы Айжан аттуу айымдын дагы жаз кыштын аягында быйыл өлтүргөндүгү боюнча дагы процесс Февраль биринчи айында жаңы башталды. Бүгүн ошол эки айымдын мыкаачылык менен өлтүрүлүшү боюнча эки процесс тең 1-май райондук сотто башталды да, анан баштапкы этабы болду да. Анан ошол жерде биринчи соттук иш жөнүндө, Рахиманын иши жөнүндө сөз кыла турган болсок, ошол жерде азыр эле маалымат чыкты. Айыпталуучунун жактоочусу айыпталуучу үй камагына чыгаруу жөнүндө суранытыр соттон. Бул эмнеден улам ушундай сураныч болду, кандай деп түшүндүрдү бул адвокат? Айыпталуучунун адвокаты айым экен, анан кийин ал эки өтүнүч киргизди сотко. Бүгүн биринчи бул сот процессин жабык иретинде кароо боюнча сунуш киргизди. Анткени адвокат ошол айымдын пикири боюнча айыпталуучунун жеке жашоосуна, аброюна, ар намысына шек келтириши мүмкүн, жеке жашоосун талкуулап анын ошол өзүнө дагы, үй бүлөсүнө дагы, жакын адамдарына дагы ошол ар намысына, аброюна шек келтириши мүмкүн деп жабык иретинде бул процессти караганга өтүнүч киргизди. Албетте буга баарыбыз каршы болдук. Анткени ошол Рахиманын аркасынан аңдып көп убакыт айласын кетирип жашоо бербеген адам, аны өлтүрүүгө барган адам, кичинекей 3 жаштагы кызы көзүнүн алдында ошол апасын өлтүрүп ошол үлгөн кишинин жанынан кичинекей кызды калтырып жаткырып кетип калган адам, ар намысына эми ар намысын бирин өлүп башка бирөөнүн жанын кыйгандыгы үчүн азыр эми элден жашынып өзүнүн ошол кылган кылмышын жаап жашырганга аракет кылганына биз макул болгон жокпуз. Андан кийин Рахиманын туугандары дагы бул сот процессинин ачык жүрүшүнө макул болушту. Анткени биринчиден кайсыл бир мүмкүнчүлүктөрдү пайдалануу менен жоопкерчиликтен качуу же жоопкерчиликти жумшартуу аракети болбош үчүн, экинчиден ошол биздин кыз келиндерди уктук мокко алып зомбулук кылган учурлар боюнча сөзсүз түрдө жоопкерчиликке тартылга турган дагы мондай үлгү катары дагы бул процесси таанылсын деп биз талап кылдык да. Ошон үчүн сот процесси ачык жүрмө болду, массалык маалымат каражаттары дагы катышкан укуктуу болду. Анан экинчи ошол айыпталуучунун адвокат айым киргизген экинчи өтүнүчү ошол айыпталуучу адамды үй камагына бошоткула, баары эле эч жака качпайт, качканга ниети жок деди да. Анан кийин бирок тилекке каршы бул адамдын эгерде жашоо тагдырын карап көрсөк, мурун зордуктоо боюнча дагы
айыпталуучу болгон. Анан тилекке каршы билесиңер, мурун биздин мыйзамдарда тосмо арыз жазуу мүмкүнчүлүгү бар эле. Ошол тосмо арыз жазуу, жана тосмо арыз алдыртып сот процессин кыскартып чыккан экен да. Демек ошол зорутулган тарап менен же үйлөнгөн, нике кыйып, же тыйын берип, же коркутуп чечти бул процессти, бул ишти чечкенге барганда. Анан андан сырткары тоноочулук боюнча дагы жоопкерчиликке тартылган инсан. Анан бул маркум Рахиманы дагы жанын калтырбай ошол үй менен жашайсың деп коркутуп, аркасынан агдып, мыйзамсыз иш аракеттерге 3-4 жолу барып, үй бүлөдөгү зомбулук боюнча дагы арызын Рахима мурун милицияга жазып кайрылган экен. Ошон үчүн биз бул айыпталуучу жаш болгонуна карабасан 30 тегерек экен, кылмыштан кылмыш жоопкерчилигине качууга мүмкүнчүлүк табат. Мындан дагы ошол мындан мурун дагы кайсы бир кылмыштарга барган адам катары бул кылмыштуулуктун ичи сыртынан бери жакшы билген адам катары үй камагына чыкканга мүмкүнчүлүк болбосун деп камакта калуусун сурандык. Анан сот дагы 2 айга камакта калтырды да. Бул сиз айтып кеткен нерсе негизи эле ушул кылмыш кылган кишинин жоопкерчиликке тартылуусу Кыргызстанда канчалык мындай эффективдүү, ошол жөнүндө суроолорду жаратат да. Себеби дегенде мүмкүн эгер жанагы зордуктоо ишинде тосмо арыз менен бошотулбай, же болбосо тоноо ишинде дагы түрмөгө отургузуп калганда бир кишинин аман калабы деген суроо жаратат да. Азыркы күндө бул кандай чечилет? Эгер бул негизи эле сот системасына, адилеттүүлүктү ишке ашыруу системасына кандай суроолорду жаратат бул болгон окуя? Ушул негизи адам биринчи кылган кылмыш үчүн татыктуу түрдө жазаланбай, анан экинчи кылмышты ишке ашырып атпайбы? Бул кандай суроолор жаратышы мүмкүн? Кандай ошол мыйзам тарабына кандай өзгөртүүлөр болушу керек деп ойлойсуз? Рахмат, абдан туура айтып атасыз. Чынында тилекке каршы биздин Кыргызстанда болгон тажрыйбаны көрүп атабыз. Ар бир 40 мүнөт сайын кайсы бир айым зордук зомбулук учуруна кабылат да Кыргызстандачы тилекке каршы. Анан кийин жыл сайын биздин милиция 10 000 тегерегинде статистикасын берет, бирок бул кылмыштан саны кыйла жогору. Анткени ушул эле Рахиманын ишин да карап көрсөк, мурун милицияга кайрылган коркутуу, ошо үйдөгү үй бүлөдөгү зордук зомбулук маселеси боюнча милиция кайрылган. Анан кийин так жазага таардуу жазага тартылбаган адам жоопкерчиликтен качуу мүмкүнчүлүктөрү, адалдаштыруу мүмкүнчүлүктөрү бар экенин билгенден кийин көп учурларда билесиңер ошол кыз келиндерди, кичинекей балдарды ошондой зордук зомбулукка алган адамдар мен баары жоопкерчиликке тартылбайм. Менин туугандарым бар, менин тааныштарым бар, баарын акча чечет деп коркутат да. Абьюзер деп атпайбызбы? Көп иретте ошол биздин аялдарды биз зордук зомбулук дегенде, өзгөчө зомбулук айтканда, үй бүлөдөгү зомбулукту айтканда биз көп учурда уруп койгондой айтабыз да, физикалык күч колдонууну. А бирок тилекке каршы зомбулук аялдарга дагы, жаш балдарга дагы карата моралдык жактан сөз менен, коркутуу менен, ар кандай манипулятивдик сөздөрдү айтуу менен ошол зомбулукка алынып жаткан айым же жаш бала болобу, ошол коркуудан же алдануудан улам байланып чыга албаган нерсе да. Анан тилекке каршы биздин мыйзамда азыркы учурга чейин ошол экономикалык, финансылык же болбосо моралдык зомбулук кылууда көз каранды кылып, алсыз кылып, ошол жабыркаган тарапты басмырлап тейлеген учурларды мыйзам зомбулук катары карап айтат да. Андан сырткары биздин ошол милиция дагы эрди катын урушат ортодо болушкан жинди болот дегендей үй бүлөдөгү ошол 2 адамдын ортосунда мамиледен келип чыккан талаштардан, чырлардан, зомбулукка көбүнчө кош көңүл мамиледен ошол күч колдонгон адам жоопкерчиликтен качып кетем. Милицияда көпчүлүк учурда эркек кишилер болгондуктан ич ара тилектештик болуп, сабырдуулук болуп, мындай бири бирине колдоо көрсөтүү менен сүйлөшүп, эркекче чечишип, милиция менен ошол
шектүүлөр. Тилекке каршы зомбулукка кабылган айымдар менен кичинекей балдарыбыз жоопкерчилик алардын ошол укуктары корголбой калып, зомбулукка барган адам инсандар тараптар жоопкерчиликке тартылбай калат да. Анан кийин негизи жоопкерчиликке тартуунун максаты кандай? Бир гана камакка алыш, бир гана ошол эркинен ажыратуу эмес да. Ошол эркинен ажыратылган учурда же камакка алынган учурда же айыппул салынган учурда же болбосо азыр айтабыз пробациялык көзөмөл пробациялык көзөмөлгө чыккан учурда кайсы кылмыш кылбаган адам болбосун түзөтүү иштери жүрүш керек. Ошол кылмыштуу иш аракетинен кылмыштуу ой жүгүртүүсүнөн арылтуу аракети жүргүзүш керек. Жоопкерчиликке тартуунун эң башкы максаты ошол адам кайтадан кылмышка барбаш керек. Кылмыштуу ой жүгүртүү болбош керек. Уурдайм, зордуктайм, алдайм, коркутам, басмырлайм, дагы же тартып алам деген түшүнүктөн арылганга алпаш керек да жоопкерчиликке тарткандачы. А бизде тилекке каршы ошол жоопкерчиликке тартканда эркинен ажыратылат. Же болбосо эгерде пробациялык көзөмөлгө чыкканда ошол же айыппул салынганда бир гана ошол эркинен ажыратуу менен же болбосо пробациялык көзөмөл жүрүү менен же айыппулду төлөө менен эле жоопкерчилик тартылып калат да. Анан ошон үчүн өзгөчө ошол зордук зомбулук үй бүлөдөгү ошол аялдарга карата фемицид деп атабыз э аялдарга карата болгон кылмыштардын баардык учурларында аялдарды мындай тең укуктуу эмес аялдарды бир биздин ушул үйдөгү эмерек катары мындай бир товар катары мындай продукт катары кабыл алабыз да оңдоп түзөп өпчүттап күлүп койсок ошо менен чечилчү деп отчу же коркуп койсок муну чыкпай калат оозун басып калат деп ошон үчүн мен ойлойм эң башкысы кайсы гана кылмыш кылбасын кайсы гана мыйзам бузуу болбосун сөзсүз түрдө жоопкерчилик тартасың деген түшүнүк болуш керек элдин арасында ал түшүнүк болуш үчүн биздин милиция эң биринчи эле учурда биздин милиция ошол ар бир зордук зомбулук учуру боюнча тез ыкчам толук кандуу иш аракет жүргүзүш керек бизде тилекке каршы учурунда арыз албайт же болбосо ошол аял киши кайрылса кайра өзүн коркутуп өзүң күнөөлүүсүң деп кайра өзүн шылдыңдап мазактап азыр дагы мен бир учур боюнча айым мындан мурун дагы сезимге баргандан мурун дагы консультация алып кайрылчу аны милиция кызматкери өзү зордуктаган милиция кызматкеринен ал бала төрөп ал ошол зордуктагандан кийин алдап коркутуп баланы төрөтүп андан кийин бала төрөлгөндөн кийин мен тиешем жок сен далилдей албайсың эч кандай далилиң жок а ДНК анализ кылыш кымбат билесиңер Кыргызстанда бул жакшы тажрыйба мындай таркаган эмес кымбат нерсе эч нерсе колуңан келбейт мен өзүм милиция кызматкеримин колуман баардыгы келет эч нерсе кыла албайсың деген да азыр ал айымдын дагы иши сотто ошон үчүн бизде тилекке каршы эгерде милицияга ошондой жабыркаган тарап чалабы арызданабы ошол ички иштер министри бөлүмүнө барабы сөзсүз түрдө кабыл алып сөзсүз түрдө чара көрүп сөзсүз түрдө учурунда экспертиза жүргүзүп учурунда жерине чыгып ошол шектүү тарап менен түшүндүрүү иштерин ошол мыйзамсыз иш аракеттерин кылган коркутууларын басмырлоорун токтотуу аракеттерин ошол эле охранный ордер деп коебуз э учурунда берип ошол аялга жакындабаган талаптарды коюп үйүнөн чыгарып ийген дагы мүмкүнчүлүк бар ошондой талап иш аракеттерди көрүш керек да а бизде тилекке каршы өлүк болмоюнча кылмыш жок иш жок деп аракет болбойт да анан кийин прокуратура органдары дагы сөзсүз түрдө өзүнүн ошол надзорун так жүргүзүш керек анан прокуратура аялдардын жаш балдардын позициясынан иш алып бериш керек деп ойлойм да анткени тилекке каршы ошол экспертизаны учурунда дайындабай экспертизаны өтпөй узакка создуруп ошол тергөө амалдарын иштерин учурунда кылбай арыздалбай болгон учурларда прокуратура жоопкерчиликке тартып ошол ишти так аткарбаган адамдарды жоопкерчиликке тартыш керек да бизде тилекке каршы прокуратура ошол чийки чабаал кылган аракеттерин көз жаап эле эгерде иш козголбой кыскарып кетсе макул болушат иш сотко жетсе ага да макул болушат жеңил жазага тартылса ага да макул болушат да бул иштердин категориясы боюнча
Ошондуктан бул чоң суроо да. Анан кийин азыр жакшы болду, ошол тосмо арыз жазуу мүмкүнчүлүгү жок. Зордук зомбулук иштери боюнча. Анан мурун ошол коркутуп, үркүтүп же сатып алып же чоңдорду ортого салып атып тосмо арыз жазышчу. Азыр эми тосмо арыз жазганга мүмкүнчүлүк жок. Анан мен ойлойт элем ошол мисалы дагы бир токмоктон иш болуп атат. Экспертизасы азыр дагы деле жүргүзүлөт десеңер, ортодон 3-4 ай өттү да. 3-4 ай өткөндөн кийин экспертиза жүргүзүштүн кажети. Ошон үчүн буга чоң мындай көңүл буруп, анан дагы бир эме Перизат. Бул Рахиманын иши боюнча дагы биздин ошол жигердүү айымдарыбыз, активисттерибиз, журналисттерибиз көңүл буруп чагылдырып атканына терең ачык билдирет элем. Анан биздин негизги кыргыз элине кайрылат элем да. Ушул биздин бир гана милициянын кайдыгерлиги эмес, биздин элдин да кайдыгерлиги болот. Коңшу колуң, айыл өкмөт, көчө башчы, квартальный, домком, бүт жерде карасаңар, мисалы шайлоо болобу, же болбосо жанагы перепись болгондо, же болбосо бизден салык чогултканда бизди ар бир жактан таап чыгышат. А бирок эмнегедир ошол үйдө откан ызы чууну, зордук зомбулук учурларын ошол эле айыл өкмөт, ошол эле көчө башчы, ошол эле квартальный домкомдор, ошол эле кошуна колоңдор кайдыгерлик мамиле менен аралашпайбыз деген аракет менен мындай коомчулуктун жалпы кайдыгерлиги менен бул зордук зомбулук гүлдөп аткандай болуп атат да. Мен ойлойм биздин коомчулук, эл дагы зордук зомбулукка мындай катуу эрк көрсөтүп токтотууну талап кылыш керек да. Анан ар бирибиз албетте өзүбүздөн башташыбыз керек да. Ар бир учурда, ар бир айым, кайнене болобу, кайнеже болобу, кайынсиңди болобу, кайсыл бир зордук, кайсыл бир момундай зомбулукка, аял кишиге кол көтөрүүгө, орой сүйлөөгө жол бербеш керек. Ар бир эне дагы андайга барбаш керек. Ар бир биздин эркек кишилер, мырзаларыбыз, жигиттерибиз дагы аял кишилер эркектен күчтүү эмес, кандай гана болбосун. Ар бир учурда эркек кишинин физикалык күчү көбүрөөк. Аял кишиге кол көтөрүү, кайсыл бир сөгүү сөздөрүн, катуу мындай орой сөздөрдү айтуудан баш тартышыбыз керек да. Антпесе ушул элдин кайдыгерлиги менен жалпы ошондой кош стандарттуу мамиле менен биз зордук зомбулукту күчөтө беребиз да. Чечилбейт бул сурооч. Канчалык жоопкерчиликти жогорулатпайлы. Анан кийин мыйзамга өзгөртүүлөр боюнча бир нерсе айткым келет. Муну мен 3-4 жылдан бери айтып келатам, бирок тилекке каршы чечилбей келет. Ошол аракетсиздик көрсөткөн милиция, ошол аракетсиздик көрсөткөн көчө башчы, айыл өкмөт, прокурор жоопкерчиликке тартылыш керек. Бизде мыйзам боюнча мамлекет тараптан 17 орган ошол зордук зомбулукка каршы жооптуу иштерди алып барыш керек. Эстеңер? Анан ошон үчүн ар бир ошол социалдык камсыздоо министрлигинин ошол райондук жер жериндеги бөлүмдөр, сот кызматкерлер, мектептер, медицина кызматкерлери жана ошол эле эң биринчи учурда албетте милиция кызматкерлери ар бир ошол өзүнүн жооптуу учурунда кош көңүл болгонуна, же болбосо эки мындай кайдыгерлик кылып же болбосо учурунда ыкчам чара көрбөгөндүгү үчүн жоопкерчилигин жогорулатышыбыз керек да. Ошондо балким өзгөрүүлөр болот. Анан ошол учурда сиз бүгүн билдиңби, 1 май райондук сотунда дагы бир аял айымды мыкаачылык менен өлтүрүлгөндүгү боюнча жаңы иш башталып атыптыр. Бул негизи бул иштин чоо жайы кандай? Себеби дегенде биз Рахиманы ар бир жалпыга маалымдоо каражаттарынан кабар алып билдирөбүз. Бирок бул иштин чоо жайы кандай экен, кайсыл убакта, каякта болду, кайсыл жерде болду деген сыяктуучу. Бул окуя быйыл февральда болгон, 24 февральда Айжан деген 40 жаштагы айымдын өлүгү табылган. Аны ошол 34-35 жаштагы чогуу жашап жүргөн эркек киши ичимдик ичип анан кол көтөрүп катуу ур токмок алып чачынан сүйрөп
аябай катуу куртук болуп калган да. Анан жансыз денесин ваннага жаткырып, чечиндирип ваннага жаткырып качып кеткен да. Анан жакшы ошол жердеги камералардан сакталып калган жазуулар акыркы ошол келиндин үйүнөн билген, анан үйүнөн чыккан ошол мырза болгон. Анан аны ошол милиция кызматкерлери аркасынан түшүп таап, азыр ошол иши сотко жетти. Анан тергөөдөн бул адам 93 жыл экен өзүн мойнуна алган күнөөнү толук. А бирок бүгүн сот отурум башталганда жарым жартылай күнөөнү мойнума алам деп ошол кылган ишинен башталды да. Анан бул жерден дагы ошол маркум болгон келиндин апасы мыйзамдуу өкүлү болуп атат. Аркасында бул келиндин аркасында 13 жаштагы бала калган. Баласына жаңы узушту. Анан ошол жоопкерчиликтен бул өлтүргөн адамдын туугандары мындай коом арасында баш көтөргөн адамдар экен. Анан ошол тааныштарын салып жоопкерчиликтен жеңил жазага качыккан аракет болот го деген кооптонуп турат да жабыркаган тараптачы. Анан ушул процесс дагы эми башталды. Анан кийин азыр сот иши жүргөндө көрөбүз го кандай болорун. Бул иш боюнча сот айым прокуратура толук ишин алып барып өзүнүн ошол күнөө эмесин айыптоо актысын колдоп турат. Анан бирок кандай болорун көрөбүз да. Кооптонуучу болуп атат. Анан дагы рахима боюнча айтпай калганым, бул азыр айымды айтып атып эстеп кеттим. Рахиманын аркасында 3 баласы калды. Анан тилекке каршы Рахиманы өлтүргөндө кичинекей 3 жаштагы кызы жанында болгон да. Ушу кичинекей кызым кан болгон энесинин жанына жаткырып кетип калган да. Ошон үчүн бул жерден карашыбыз керек болуп атат. Негизи мындай бир мыкаачылык, мындай зөөкүрлүк, мындай кандай десем абдан адамгерчиликсиз, билбейм, ойго жатпаган мындай аракеттер болуп, анан кийин азыр эң кызыгы көп учурларда жабыркаган тарап, жабыркаган биздин кыз келиндер, аман калган кыз келиндерибиз кичинекей ымыркайларын, кичинекей балдарын ээрчитип алып, ар бир ошол мамлекеттик жооптуу органга барып иштерин калкылап колдоо издешет да. Анан бизде билесиңер, юстиция министринин алдында мамлекеттик бекер юридикалык кызмат бар. Анан атайын ошол мыйзамга өзгөртүүлөр кирген үй бүлөдөгү зордук зомбулук боюнча жабыркаган айымдарга алардын кирешесине карабастан сөзсүз түрдө мамлекет тараптан адвокат берилиш керек. Тилекке каршы көп учурда ошол айымдар өзүн колдой турган, өзүн коргой турган мамлекет тараптан берилген адвокаттарды ала алышпайт. Анан эң өкүнүчтүүсү айыпталуучулар. Мына мен айткан көп сот процесстердин, кылмыш иштердин аркасындагы айыпталуучулардын адвокаттары мамлекет тараптан берилген бекер адвокаттар. Эсиңер, кылмыш кылган адамга сөзсүз түрдө мамлекеттен адвокат берилет. Кылмыш жасаган адам, аялды зордуктоого, зомбулукка алган, урток болуп калган, өлтүргөн адамга мамлекет адвокат берип атат. А зордукталган, урток болуп калынган айымдар, өлтүрүлгөн айымдардын туугандары мамлекет тараптан бекер адвокат ала албайт. Абдан өкүнүчтүү окуя болуп атат да. Анан кийин мен ойлойт элем, ушуну дагы юстиция министрлиги карап ушул тажрыйбасын, саясатын кескин түрдө өзгөртүш керек да. Анткени биз жабыркаган тарапты өзгөчө жабыркаган тараптын аркасында бир гана аялдын тагдыры эмес, көп учурда бир эмес 3-4 баласынын тагдыры турат. Ошондо бизде эмнегедир мамлекет тараптан адвокат ала алышпайт, балдардын укуктары корголбойт, аялдардын укуктары корголбойт. А бирок ошол урток мокко барып, кылмышка барып, зомбулукка барган, зордуктоого барган, өлтүрүүгө барган эркектердин аркасынан адвокаттар берилип атат да. Анан бул жерде дагы айта кетиш керек, бардык биздин жарандарга, биздин айымдарга дагы мамлекет тараптан бекер деп силерге берилген адвокаттарга мамлекет бюджетибизден, биздин салыктарыбыздан чоң акча төлөп берет. Көп учурларда
адамдар айтышат, ошол мамлекет тараптан эгерде адвокат берилип калса, мына мен бекермин, сен мага иштикке төлөбөйсүң, мен башка ыныма турганым акча керек деп акча сурашат. Анан жабыркаган тарап өзү жүдөп, өзү ошол баш калкай турган жер таппай, балдарына тамак ашын, кийим кечегин, өзүнүн ошол ден соолугун калыбына келтиргенге акча каражат таппай жүргөн айымдар адвокатым болсо экен деп акыркы ошол мүмкүнчүлүгүн колдонуп өзү тамак ичпесе дагы адвокатына акча берген учурлар бар. Анткени алар бекер деп ойлошот. А биздин адамдар, биздин айымдар, биздин негизи баардык жарандарыбыз түшүнүш керек. Ошол аз камсыз болгон адамдарга, жабыркаган ошол зордук зомбулуктан жабыркаган биздин айымдарга бекер. Бирок мамлекет ал адамга, ал адвокатка айлыгын төлөп берет. Ошон үчүн алар кылып аткан аракети үчүн ал сөз мамлекеттен айлык алат. Эл үчүн, эл үчүн ал бекер да. Анткени элдин саалыгын чогулткан мамлекет ал адвокатка акчаны төлөп берет. Эч качан, эч кайсы бир учурда мамлекет тараптан бекитилген адвокат бар болсо ага акча бербеш керек да. Анткени ал айлыгын мамлекеттен алат. Ошол дагы маанилүү да. Анан кийин мен ойлойм, азыр чоң суроо болуп атат. Ошол аялдарды, кичинекей балдарыбызды зордук зомбулукка алган учурда айыпталуучу тараптын адвокаты кандай максат менен иш алып барыш керек? Көп адам сурайт да, кантип ушул айымдар аял болуп туруп аялды же кичинекей баланы зордуктоого барган адамды коргошот деп таң калышат. Мисалы ошол эле жанагы Салтанат Нуткенованын ишин карап көрсөк, адвокаттардын өзүн алып жүрүп туруусу, адвокаттык этиканы сактоосу аябай көп суроо жаратпады беле? Булар жанагы сатып алганга боло турган эксперттерди жалдап алышып, ар кандай смилерди колдонуп, ушул негизи кандай болуш керек сиздин оюңузча? Анан ал процессти жалган маалымат, апыртылган маалымат айтышкан. Анан ошол маркум болгон салтанаттын аброюна, ар намысына шек келтирген маалыматтарды көтөрүп чыгышкан атайын каралоо аракеттерин кылганда, анан тилекке каршы биздин иштерде да ошондой аракеттер дайыма бар. Биздин ошол жарандар түшүнүш керек, тилекке каршы зордук зомбулукка калган аялдарыбыз укугун коргойм деп барса, милициянын жанайын пышылдыңдап кайра өзүн күнөөлөп коркутуп арызын албай аркасынан чуш катса, эптеп арызын берип, жалдырып атып арызын берип, милиция менен тергөөнү өткөрүп, ошонун баарын белин бекем бууп, ошонун баарын өткөн айым сотко баргандан кийин соттон дагы ошентип анан өзүң чечиндиң белең, анан кичинекей балдарга да ошондой суроо беришет. Зордукталган биздин кичинекей өспүрүм кыздарыбызга дагы ошондой суроо беришет. Өзүң отурдуң белең, өзүң чечтиң белең, өзүң көз кыстың белең. Элестетиңер. Анан сен мурун дагы тиги жигит менен жүргөн экенсиң, анан бул менен кылган экенсиң, анан тигинткен экенсиң, анан мектепке барбогон экенсиң, анан кийин балдарыңа тамак бере болгон экенсиң деп атайын кайра сот процессине адвокаттар дагы, айыпталуучунун адвокаттары дагы, кээ бир учурларда прокурор, милициянын дагы ошондой суроо берип жабыркаган тарапты, айымдарды, кичинекей биздин кыздарыбызды, балдарыбызды кайтадан ошол жерден басмырлаган аракеттер көп болот. Ошон үчүн бизде дагы ошол көйгөй чоң. Бул эмес Казакстандагы процесс саясий процесс болгонунан дагы баары ачык айкын көрсөтүлүп, коомчулук ойгонуп, коомчулук мамлекетинен, бийликтен чоң талап койду да сөзсүз түрдө кардуу жоопкерчиликке тартылыш керек деп. Бирок көрдүңөр, тилекке каршы өмүр бою кесилген жок, 25 жылга кесилип кетти, эркинен ажыратылды. Бирок 24 менин оюмча өмүр бою эркинен ажыратылыш керек эле. Анткени кылган иш аракети, анан кийин ошол кылмышын бизде да ошондой да, азыр мынакей экинчи иш боюнча айтып атпаймынбы, жарым жартылай күнөөнү мойнуна алып аткан адамдар азыр эки процесс деген ойлойм дагы чагылдырып турабыз. Биздин учурда дагы айыпталуучу тарап ошентип Бишимбаевге окшоп өзүн актап, өзүн ушундай татынакай жакшынакай жүргөн, анан кийин ошол айымдар өздөрү бузуку болуп аларды ошол колуна бычак карматып, аларды ошол өзүлөрү барып бур токмок алдырткан болушат да, азырчы ошону айтышат. Ошон үчүн ошол айыпталуучуларды зордуктоого барган адамдарды, өлтүрүүгө барган адамдарды адвокаттар кантип коргойт, алардын иш максаты кандай дегенде бизде туура эмес, менин оюмча туура эмес түшүнүк калыптанып калган. Биз ойлойбуз, адвокатка төлөндү, адвокат жалданды. Адвокат эгерде сенин укугуңду коргоп атса, сенин кызыкчылыгыңды коргоп атса, анда алдайбы, коркутабы,
Дээр учурда билесиңер э адвокаттардагы жанагы пара берүү менен кармалып атышпайбы? Кандай гана аракет кылбасын, мыйзамдуу мыйзамсыз аракет кандай гана болбосун, жалган маалымат айтканда дагы, бирок ошол коргоо аткан тараптын кызыкчылыктарын коргоп, актап чыгыш керек деген түшүнүк бар да, жеңил жазага чыгарыш керек деген. Бизде калыптанып калган. Анткени акча баардыгын чечет. Акчаңды төлөсөң, жанакы Америкадагы киносу бар го, адвокат дьявола. Бизде да ошондой болуп калган да. Акчасын төлөсө, каалаган акты кара караны ак кылып коргоп ишти алып кетишет деген түшүнүк бар да. Мен ойлойм бул туура эмес, анткени адвокат институту, негизи адвокат деген түшүнүк пайда болуп атканда албетте адам укугун коргоочу. Бирок кылмышкердин укугун коргоп атканда мыйзамда так жазылган мисалы бар э. Кайсыл бир коркутууларга милиция тараптан алынбаш керек, тамак ашы болуш керек, жаткан жери жылуу, мындай таза болуш керек, коркутуу үркүтүүлөр же болбосо кандайдыр бир пыткалар болбош керек деген укуктары бар да. Анан эгерде тил билбесе котормочу болуш керек, өзүнүн укуктарын так түшүндүрүп турган юристи болуш керек, адвокат болуш керек турат. Бирок чындыкты жалган деп, жалганды чындык деп адвокат ишин алпаш керек же күнөөлүү тарап ошондой аракеттерге бара алат деген мыйзамда жазылган эмес, андай түшүнүк да жок. Ошол кылмышка барган аялдарды зордук зомбулукка алган кылмышкерлерди коргогон адвокаттар сотко адилеттүүлүккө жетиш үчүн жардам көрсөтүш керек. Адвокаттын негизи сот процессиндеги негизи адвокаттын мамлекеттеги ролу ошол адилеттүүлүктүн, мыйзамдуулуктун орношуна көмөк көрсөтүү. Бизде тилекке каршы ошол адвокат кандай гана иш кылбасын, башкысы актап папа кайта таптатына кайтылып чыгарыш керек, жеңил жазага чыгарыш керек деген аракет кандай гана мыйзамсыз мыйзамдуу болбосун аракет көрүш керек деген түшүнүп калып аткан туура эмес да. Адвокат мыйзамдуулуктун, адилеттүүлүктүн орношуна өзүнүн салымын кошуш керек. Эгерде күнөөлүү тарапты коргоп аткан болсо, күнөөлүү тарапка түшүндүрүш керек, сени андан көрө мыйзам чегинде Кудай алдында ошол кылган күнөөңдү, кылган иш аракетиңди, кандай кылганыңды так ачык айкын айтып, жоопкерчилигин, жазасын алып, кийин ошол кылмыш иштерине, кылмыштуу кайсы бир жүгүртүү барбашың керек деп ошондой нукта иш алып барыш керек да. Анан элестеңер, коомдун биздин кыргыз элибиздин айымдарын, жаш балдарын зордуктап, кескилеп, ургулап, тепкилеп, каалаган аракетти кылып аткан адамдардын барып алып апапа кайла татына кайла качпайт эле, кылмышка барбайт эле, анан кийин тиги келин тилин тартпайт беле, анан жаш кичинекей ымыркай кызыбыз, өспүрүм кызыбыз же бала тизесине отурбай койбойт беле, көйнөгүн топчулбайт беле деп каралагандын ордуна ошол кылмышка барган адамга так ошол өзүнүн жоопкерчилигин мойнуна алып адилеттүүлүктүн орнотулушуна жардам бериш керек да. Анан биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Сизге акыркы суроо, сиздин оюңузча эмне үчүн бул процесстер баардыгы аялдарга карата зордук зомбулук же өлтүрүү фактылары катталган соттук процесстер эмне үчүн ачык жүрүшү керек деп ойлойсуз? Эмне үчүн бул жалпыга маалымдоо каражаттары тарабынан көрсөтүлүп турушу керек деп ойлойсуз? Бул кандай коомго кандай таасирин тийгизет? Бул албетте эң маанилүү нерсе. Жабыркаган тараптын туугандары же жабыркаган тарап өзү аман калган учурда өзү макул болсо, бул сот отурумдары ачык жүрүш керек. Анткени биринчиден ар бир айым, ар бир ошол биздин балдарыбыз өзүнүн ошол жашоого болгон укуктарын, жашоого болгон мүмкүнчүлүктөрүн так даана түшүнөт да. Кайсыл учурда менин чектеримди, менин жашоомду, менин укугумду бузуп аткандыгын түшүнөт. Мисалы, мен азыр мынакей сезим кризис борборун жетектеген 2 ай болду. Ушул 2 айдын ичинде Казакстанда болгон салтанаттын процессин көргөн, ошондон кызым оор кырдаалда экен деп чуркап келген аял келди, эне келди. Менин кызым мына 40 жетип калыптыр, урт окмокка алынып, ушундай белинен дагы жабыркап азыр инвалид боло турган болуп атат, ажыраша албай атат. Ошондой манипуляция, абьюздан жабыркап кантип кызымды куткарам деп чуркап келген. 21 жаштагы жаш келинди жеңеси ээрчитип келди.
жеңесіне терең ыраазычылык билдирем, анткени ошол боору ооруп аялдык тилектештик көрсөтүп өзүнүн ошол кайынсиңдисинин укугун коргоп, андай болбойт, сени урбаш керек, сени кемсинтпеш керек деп колдоп келгенине терең ыраазычылык билдирем, анткени ошол эсиңер салтанаттын процессин көргөндөр. Ошол Казакстанда болгон, мынакей мен ошол Казакстанда болгон процессти айтсам, бизден интернеттен кээ бирлер айткашат, атыр кыйын болбойчу, Казакстанда эмне кыласың, өзүңдү кара албайсың депчи. Бул абдан маанилүү. Өзүн процесстерибизди, өзүн ушундай зордук зомбулук маселесин, аялдардын ошондой басмырланган дискриминация болгон бизде тилекке каршы жаап жашыруу, уят кароо аракеттери абдан күч алган. Канчалык биз ошол ооруну жашырсак, өлүм аш керек кылат. Мынакей бүгүн айтып берген эки окуя жакшынакай биздин жаш айымдардын, энелердин өмүрү кыйылып сотко барды. Ошон үчүн мындай айымдардын, биздин негизги айымдарыбыздын, жаш балдарыбыздын, кыз келиндердин өмүрлөрү кыйылбаш үчүн биз мындай сот процесстерди ачык жүргүзүшүбүз керек. Ачык жүргүзүп, биздин ошол милициянын кылган аракеттери, кандай тергөө жүргүзүштү, прокуратура кантип биздин укуктарды коргойт экен, сот кантип адилеттүүлүктү ишке ашырат экен, баарын ачык айкын эл көрүш керек. Чынында мамлекет кандай учур болбосун биздин укугубузду коргойт экен деген түшүнүк биздин ар бир айымда, ар бир өспүрүм балада калыптанышы керек. Ал калыптанышы үчүн сөзсүз түрдө адилеттүү, ачык сот процесси жүрүп, ар бир кылган иши үчүн кылган кылмышкерлер жоопкерчиликке тартылыш керек да. Жаап жашырган, канчалык жаап жашырсак, ошончолук өлүмдөр тилекке каршы көбөйөт да. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунда болуп аткан аялдарга карата зордук зомбулук же болбосо эки аялдын өлүмү боюнча соттук териштирүү жөнүндө сөз кылдык. Негизи эле бул аялдарды зордук зомбулуктан коргоодо кетирилген кемчиликтер, мамлекеттин кандай иш жүргүзүшү керек, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто Сезим кризистик борборунун аткаруучу директору Атырап Рахматова болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Айткорхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.